Dmitrievka aylığında kuraldu terörist jok kılındı. Atayın operasyada 2 kızmatker jarakat aldı. Deputattar hakikatçını şaylaştı. Qoğumdogu jana sayasattagı soңку окуяларды айтып берем, амансыз ба? Bugün 17 mayda Чуй облусунун Ысык-Ата районунун Dmitrievka aylığında ИИМдин жана УКМКнын атайын бөлүктөрүнүн кызматкерлери куралдуу террористтик кармоо операциясын өткөрүштү. Маалыматтарга караганда айылдын медресесин андан кийин айыл өкмөттүн имаратын 4-5 кишини курчап алып милицияга каршылык көрсөтүп атышуу орун алган. Анын натыйжасында коопсуздук кызматынын 2 кызматкери жаракат алды. Жабыркаган бир кызматкер Бишкектеги улуттук госпиталга жеткирилди. Экинчиси текшерүүдөн кийин амбулатордук дарыланууга жөнөтүлдү. Ал эми террорист жок кылынды. Ок атышууда медресе курчоого алынганы да айтылып, бул боюнча муфтият төмөкүлөрдү билдирди. Маалымат чындыкка дал келбейт. Окуя Dmitrievka айылындагы Зулкарнайын кыздар медресеси менен айыл өкмөттүн ортосунда имаратта катталган. Ал эми медресенин студенттери коопсуз жайга көчүрүлүп, бул жаатта тиешелүү органдар иш алып барууда. Жок кылынган террорист 3 күн мурун Оштон келип, жергиликтүү тургундан үйдү ижарага алган. Кожоюндардын айтымында ал кишини бир карап кылмышкер экенин аныктап билүү мүмкүн эмес болгондуктан ага үйдү эч тынчсызданбай эле ижарага беришкен. Укук коргоо органдарынын операциясынан кийин үй күйүп кеткен. Кожоюндар бир адамдын айынан үйгө 4 граната ыргытылганын айтып даттанууда. Что видели, что происходило? Сгорел дом, пострадали мы, что мы можем сказать? Сестра в данный момент в России находится, она сдавала этот дом. Она под квартиру. Тут постоянно жили квартиранты. Одни заедут, другие заедут. Ну, вот так и было. Эти как 3-4 дня назад заехали. Обычные люди, у них на лбу не написано террорист. Откуда нам надо было знать, кто они такие? Нормальные люди общались нормально, заплатили за все, за депозит, за дом, как положено. Вот и мы пустили их. И получается вот такая вот беда. Сгорел весь дом, вон сгорел весь дом. Они 4 гранаты бросили в дом. Одного, чтобы человека поймать. Их здесь сколько было? А что-то ходят слухи, 7 человек было. Какие 7? Он муж с женой в доме был. А с той стороны, получается, большой дом поделен на две части. Получается, с той стороны другие квартиранты жили, а с этой с другие. И получается, здесь муж с женой были, когда они пришли захват делать. Жену с ребенком, оказывается, освободили. А вот одного его, чтобы поймать, весь дом обрушили. А откуда они приехали? Вообще есть какая-то информация? Ну, он сказал, что он США. Он когда снял квартиру, потом сказал, что жену привезу с ребенком, буду жить. А как представился, имя назвал? Не знаю, я ничего не знаю. Потому что он представлялся моей маме, ключи передавала моя мама. 24 KG басылмасы укук коргоо органдарына таянып, террорчу буга чейин Ош шаарында кармалган куралдуу кылмыштуу топтун мүчөсү экенин жазды. Ал Сириядагы согуштук аракеттердин катышуучусу катары коргоо органдарында каттоодо отурган. Буга чейин 13 майда Ошто кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалып, алардан көп сандаган курал жарак алынган. Алар Ош шаарында 3 миллион 600 миң сомду тоноого жана Кара Суу районундагы куралдуу карактоого айыпталышкан. Президент Садыр Жапаров укук коргоо органдарынын кызматкерлери кызмат өтөө учурунда каза болгон учурда бериле турган компенсациялык төлөм берүү маселесин изилдеп чыгууну тапшырды. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Компенсация суммасы бюджетке оорчулук келтирбей тургандай жана укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин үй-бүлөлөрүнө колдоо болгондой кылып мыйзамдарга тийиштүү өзгөртүүлөрдү киргизүү сунушун берүү тапшырмасы берилди. Прокурорго төлөнүүчү 21 миллион сомдук кенемте маселеси бүгүн парламенттин жыйынында дагы көтөрүлдү. Депутат Камила Талиева 2 күндөн бери талкууга алынып жаткан мыйзамды кайра карап чыгып өзгөртүүнү сунуштады. Прокуратура жөнүндөгү мыйзам 2009 жылы 17 июнда 224 номер менен кабыл алынган мыйзам экен. Мында прокурор каза болуп калса 20 жылдык эмгек акы өлчөмүндө бир жолу жөлөк пул берилет деп турат. Бул 2009 жылкы мыйзам экен. А 2021 жылы ушул выплаталарын дагы кошумча көбөйтүп отуруп, бир канча түрлөрү бар экен выплатанын, компенсация берүүнүн. Ушул эми мамлекетке
прокурор өмүр узун болсун прокурорлордун. Каза болуп калган учурда бир жолку эле ушул төлөмү 21 миллионду чапчып атат да. А бизде кече Баткенде каза болгон баатырларыбызга канча компенсация берди? Салыштырып болбойт. Эскерте кетсек, 15 майда парламенттин тармактык комитетинде каралган каза болгон чаткалдын прокурору Бакирдин Жанузаковдун үй бүлөсүнө төлөнө турчу 21 миллион сомдук кенемде чоң талкууну жараткан. Бүгүн 17 майда Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында акыйкатчы кызматына сунушталган талапкерлер каралып, депутаттар акыйкатчыны шайлашты. Талапкер катары Ата Журт Кыргызстан фракциясы Жамила Жаманбаева жана Бүтүн Кыргызстан фракциясы Бакыт Рыспековду көрсөттү. Ал эми Ыйман Нурунан талапкер болгон Гүлира Кубатова талапкерлигин алып салды. Жыйында депутаттар талапкерлерге суроолорду узатышты. Депутат Дастан Бекешов сөз эркиндиги, саясий туткундар боюнча суроолорду берип, талапкерлердин жоопторуна канаттанган жок. Эл өкүлү ошондой эле чындыкты ачык айткан акыйкатчы бийликке кереги жок болгондуктан Атыр Абдрахматова кызматтан кеткенин кошумчалады. Я двоих кандидатов спрошу. По вашему мнению, у нас сейчас есть давление на средства массовой информации? На мой взгляд, мен айттым экиге, эки киши. На мой взгляд, в целом попытки ограничения, я подчеркну, не только со стороны власти, вообще в целом среди населения, попытки воздействия на свободу слова, оно есть и присутствует. Знаете, вопрос такой, я бы сказала, двоякий, возможно. С учетом того, что я последние годы не пребывала на какой-либо должности, я не следила за средствами массовой информации. Я считаю, что, скорее всего, давления, наверное, на слово нет. Ну, мое мнение. Но я хочу вам сказать так. Я понимаю вас, кандидатов, после того, из-за чего уволили предыдущего омбудсмена. Было бы, конечно, правдивее сказать такие слова, которые, может быть, здесь сейчас и не понравятся, но они были бы правдой. Омбудсмен сейчас такой нужен. Услужливый, послушный, который будет назначать кадров, не влезать, куда ему скажут, вот сюда не влезай. У него принцип должен быть беспринципным. Главное, заработную плату получал, с 9 до 6 отсидел, ушел. Ну, это на самом деле, это, к большому сожалению, актуальность на сегодняшний день времени, и с этим ничего не поделаешь. Поэтому, не знаю, кто из вас пройдет, я просто надеюсь, что вы постараетесь лично для себя, для своей совести, мы живем все один раз, вы должны это помнить, для своей совести вы будете защищать право каждого человека, вне зависимости он, противник власти или наоборот у власти или вообще без власти. Талапкерлердин жооптору депутат Адахан Мадумаровко дагы жаккан жок. Сындап баштаган Мадумаровко вице-спикер кошулуп жооп берип, акырында добушка коюлду. Экөөңүздөр тең жооп бериңиздерчи. Сиздердин алдыңыздардагы акыйкатчы мыйзам ченемдүү кеттиби? Мыйзам боюнча туура кеттиби? Менин жеке пикиримде, мен муну буга чейин дагы ачык айтып жүргөм. Акыйкатчынын көз карандысыздыгы камсыздалмайынча, чындап, Париж принциптерине жооп бермейинче, бизде адам укугунун сакталышына кепилдик эмес мындай бир шарттардын түзүлүшү күмөн. Мен так суроо бердим, сиздердин алдыңыздардагы омбудсмен туура кеттиби деп. Менимче каталар бар ал кишинин кызматтан кетиши боюнча. Экс-омбудсмен Жогорку Кеңеш тарабынан кетирилди, ошондуктан Жогорку Кеңеш тарабынан кетирилди, ошондуктан кандайдыр бир талкууга жатпайт деп ойлойм. Бизде тилекке каршы ушундай болуп калды. Так пикирин айткан киши таппай калдың да, күндүзү чырак менен издеп таппайсың. Атажурт фракциясы демилге көтөрдү кызматтан кетирүү жөнүндө. Комиссияда түзбөй туруп, комитет кетирүү жөнүндө чечим чыгарып берди. Ушул конституцияга, бизди мыйзамга дал келеби деген гана суроону бердим. Жок, бир азбы, көппү, ал акыркы сурооңузга жок, дал келбейт. Дал келбейт. Мына ошол кызматка баратасыздар азыр. Ошол жерге барганда бала ыйлабаса эмчек бербейт дейт. Сиздер
Кайсы мыйзам тоскоолду кылып атат акыйкатчы институтун бекемдөө үчүн. Ошол демилгелерди көтөрүп биз киргизебиз, парламент менен тыгыз иштейбиз деген жоопту бере албай атасыздар да тилекке каршы. Жыйынтыгында Жамила Жаманбаева 48, ал эми Бакыт Рыспеков 20 добушка ээ болду. Мыйзам боюнча акыйкатчы 50 депутаттын добушун алышы керектиги айтылып, талаш жаралды. Нурбек Сыдыгалиев шайлоо процесси Жогорку Кеңештин регламенти жөнүндө мыйзамга ылайык жүргөнүн, эки мыйзам тең конституциялык мыйзам эмес экенин белгиледи. Адакын Жамзан Боевич, талапкерлер Жогорку Кеңешке кандай оценка бериш керек? Талапкерлер Жогорку Кеңешке эч кандай баа бергенге укугу жок. Ошону айтып атпайбы? Мен силер сиз айтып атпайсызбы? Кандай эме оценка бере аласыз деп? Ошол жерде мыйзам бузулдубу, бузулбадыбы деген суроо берип атам. Кеп Жогорку Кеңеш жөнүндө эмес, кеп мыйзам жөнүндө кетип баратат. Менин процедурасы. Мыйзам бузулган жок. Регламент менен алып барып атам. Ошол ал сиздин пикириңиз. Мен айтып атам, жанагы омбудсменди туура бошоттукпу, бошотподукпу, мыйзам бузулдубу, бузулбадыбы деген суроо берип атам мен аларга. Мен жеке оюмду айтып коёюн, мыйзам бузулган жок, регламент боюнча алып барылып атат баары. Ошентип Атажурт Кыргызстан фракциясы көрсөткөн Жамила Жаманбаева акыйкатчы болуп шайланды. Эске салсак, мурдагы акыйкатчы Атыр Абдрахматованы Жогорку Кеңеш 3-чү майдагы жыйынында бир топ депутаттардын каршылыгына карабай мөөнөтүнөн мурда кызматтан алган. Генпроват иши боюнча камактагы оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков ага психологиялык басым болуп жатканын билдирди. Айтымында аны генпроват боюнча кармалгандардан бөлүп өзүнчө камерага киргизишкен. Муну Жээнбеков кысым катары баалады. Мени кемпировачылардан бөлдү. Мурда биринчи киргенде бардыгыбыз ар башка камераларда болчу. Кийин кемпировачылардын бардыгын бир продолго чогулткан. 2 күн болду мени кемпировачылардан бөлүп өзүнчө алып кетишти. Мен ойлойм, бул мага карата психологиялык басым кандайдыр бир деңгээлде кыйноо болуп эсептелет. Себеби түрмөгө киргизип алып, ар башка камерага которуу бул басым болуп эсептелет, бул психологиялык басым болуп эсептелет, бул кыйноо болуп эсептелет. Эмнеге экенин түшүнбөйм, бирок кемпировачылардан мени бөлүп ташты. Кемпировачылар менен бир камерада жаткан эмессиз да, ар кайсы камерада, бирок бир эле мындай продолдо жаткансыз. Бир продолдо болчу, бирок бир уюшулган саясий блокто болчу. Азыр саясий блоктон мени өзүнчө бөлүп кетишти. Мен ойлойм, бул УКМКнын же Ак Үйдүн командасы менен бөлүп атышты. Тагыраак 3-чү этаждан башка этажга бөлүп турду. 2-чү этажга бөлдү, азыр 2-чү этажда жетип атат. Белгилей кетсек, мунун алдында саясатчы президент Жапаровдун дарегине курч сындарды айткан. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. 16 майда жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндө мыйзам долбоорун иштеп чыгуу боюнча түзүлгөн жумушчу топтун жыйыны өттү. Жыйынга төрагалык кылган президенттин жана өкмөттүн укуктук камсыздоо бөлүмүнүн башчысы Алмаз Айылчиев мыйзам долбоору бир күн мурун коомдук талкууга коюлганын билдирип, жумушчу топтун мыйзамдуу мөөнөтү аяктаганын айтты. Жумушчу топтогу медиа тармактын өкүлдөрү алардын сунуштары эске алынбаганын айтып нааразы болушту. Биздин сунуш пикирлер угулган жок. Жумушчу топ по факту экиге бөлүнүп, бул биз тараптан эмес, ушул башында эле администрация тарабынан экиге бөлүнүп калды дагы. Анан алар мындай паритеттүү же болбосо ушундай бир тең укуктуулук сакталган жок, жыйынтыкка алып келген жок. Акыркы 5-чи вариант өз билгенинде жазып, өзүнүн бир вариантын даярдап келишти. Биз тараптан бул макулдашылган эмес вариант. 4-чү варианттан кыйла башка варианттарга өтүп, башка одоно түрдө ушул чектөөлөргө алып келген бир вариант алып келишиптир. Бирок бүгүн биз ыйгарым укуктарыбыз жок болгондугуна байланыштуу биз бүгүн отурууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Андан кийин дагы биз ушу эмнеге жумушчу топтун ыйгарым укуктары болуп атканда по статейный обсуждение болгон жок, буга ким жоопкерчиликти тартат десек дагы так жоопту ала албайбыз. Да, жумушчу топту түзүүнүн эмне кереги бар болчу да, эгер биздин сунуштарыбыз эске алынбаса. Азыр өздөрү иштеп чыккан вариантын талкууга коюп атышат. Ошондой жумушчу топко ушул жерде тургандан сырткары дагы кайсы жактардан бар эле?
Бул жакка мына көз карандысыз медиалардын өкүлдөрү бар болчу, анан президенттик администрациянын өкүлдөрү бар болчу. Демек анда президенттик администрациянын гана сунушу кетип атыптыр да. Ооба, президенттик администрациянын иштеп чыккан варианты коюлду талкууга. Президенттик администрация 2022 жылы ЖМК жөнүндө мыйзам долбоорун иштеп чыгып, коомдук талкууга чыгарган. Бул коомчулукта талкуу жараткан. Кийинчерээк президент Садыр Жапаров жумушчу топ түзүп, мыйзамды толуктап иштеп чыгууну тапшырган. Мыйзам долбоорунун толукталган вариантында популярдуу блогерлер дагы каттоодон өтүүгө милдеттүү экени, ошондой эле аларга ЖМКнын милдеттери жүктөлөрү айтылган. Ал эми көз карандысыз юристтер мыйзам долбоору сөз эркиндигине коркунуч жаратат деп баалап келишет. Садыр Жапаров бүгүн 17 майда мамлекеттик сапар менен Кытай Эл Республикасына жөнөп кетти. Мамлекет башчы сапардын алкагында Кытай Борбор Азия саммитине катышат. 18 майдан 20 майга чейин созула турган сапардын жүрүшүндө Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин менен эки тараптуу сүйлөшүүлөр пландаштырылууда. Эки өлкөнүн лидерлери эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелерин талкуулашат. Президентти Айгүл Жапарова жана башка бир нече министрлер коштоп кетти. Улуттук телерадио корпорациясынын продюсери Алмаз Касмалиев Кадыр Кошалиевдин Бозгундагы президент Курманбек Бакиевден алган маеги боюнча комментарий берди. Анын айтымында журналист Курманбек Бакиевден маек алуу үчүн жетекчилик менен макулдашкан эмес. Улуттук биринчи каналдын ичинде Кадыр Кошалиев жасаган кыргыз ааламы деген көрсөтүү бар. Кечээ ушул маселе боюнча тактоо иштери жүргүзүлдү. Биз бул кишиге ошол программанын алкагында Курманбек Бакиевден барып маек алып келиңиз деген тапшырма берген эмеспиз. Бул киши февраль айында Орусияга барып чет жердеги кыргыздардын абалы турмушу жөнүндө программа даярдап келет элем деген. Биз жетекчилик менен макулдашып уруксат бергенбиз. Ал убакта Кадыр Кошалиев УТРК-да келишимдик негизде иштеп жаткан. Орусияга барып келгенден кийин кыргыздар жөнүндө эки программа тартып келдим. Андан сырткары маек алдым деди. Маек тууралуу мени менен макулдашпагандыктан ошол убактагы жетекчиликтен сиз менен макулдашкан эмес беле деп сурадым. Ал жетекчилик менен дагы макулдашпаганы белгилүү болду. Ошондой эле Касмалиев Кадыр Кошалиевдин иш сапарын УТРК каржылабаганын айтты. Белгилей кетсек, 15 майда УТРКнын кызматкери Кадыр Кошалиевдин Курманбек Бакиев менен маеги жарыяланып, маек УТРКга тиешелүү Маданият Тарых Тил телеканалындагы кыргыз ааламы берүүсүнүн форматында жасалганы аныкталган. Элдик курултайдын төрагасы болгон Кадыр Кошалиевдин Бакиевден маек алганы бир катар сындарды жаратууда. Күнгө алынган окуялар топтому ушулар болду. Биздин башка кабарларды соцтүйүндөрдөгү Арча медиа баракчаларынан окуңуз. Күнүңүз көңүлдүү улансын.